Азыркы учурда менде мындай вопрос суроо пайда болду. Кечиресиз. Негизи азыркы учурда баягы көп ырчылардан деле мындай азыр аябай биздин ырчыларыбыз абдан көп, Кудайга шүгүр, Кудай уткулсын. Анан көпчүлүктөрдө баягы мактаныч сыяктуу да айтылып кетет да. Мен бул ырымды мынча миң долларга заказ кылып жаздырдым, анан мындай кылдым деп. Анан чынында эле баягы сизден сурайын дейм да, ушунчалык азыркы учурда Кыргызстанда баягы ушундай сатып алган дагы учурлар боло бердичи, мисалы мынча миң доллар. Негизи мен дагы дегенде таң калчумун да. Акындар болобу же болбосо ырчылар болобу, ошолордун текстин мынча миң сомго жаздырдым, мынча долларга жаздырдым десе мен ишенчү эмесмин. Анан себеби мен өзүм жөн эле жазып берчүмүн да. Бирок бул туура эмес экен. Бул туура эмес экен. Себеби биринчиден өткөндө да бир жерде айттым. Бир күнү дем алыш күнү эртең менен бүгүн эми эне болуп, аял болуп үйдө отуруп жумуш кылайын деп отурасың да. Турсам бир кыз тызылдап телефон чалып атат, эже ыр жазып бериңиз. Макул, эртең жумушка кел десем болбойт. Жок, бүгүн. Мен бүгүн бошмун. Баламды кайненем багып атат. Бүгүн жазып бериңиз деп анан болуптур деп анан үйүмдө алыс. Анан ишке келип, кечке чейин отуруп, каалагандай ыр жазып берип, болгон убактымды жумшадым. Убакыттан өткөн балды эч нерсе жок да. Анан бир 15 күндөн кийин кайра келди. Эже, баягы ырыңызды мен жоготуп жибердим, балам тутуп салыптыр. Кайра жазып бериңиз деди анан. Ой, кайран бир күндүк эмгегим дедим да анан. Эми бала тутуп койсо болуптур деп анан кайра жазып бердим. Кетти. Анан ал кызга кийин кайра жогуп баягы ырыңды жаздырдыңбы десем, эже ал ырымды кайра жоготуп ийгем дейт. Анан мен айттым, кайра жазып бересизби дейт. Анан жок дедим, жазбайм дедим. Эгерде мен ошол ырды сага жок дегенде 1000 сомго жазып бергенде, сен бул 1000 сом турат деп өйдө жакка коймоксуң. Катмаксың, балдарыңдын колунан алып коймоксуң. Бекер нерсе болгон үчүн ошо бекердин тузу татыбайт болгон турбайбы? Демек, бекер эмгекти эч ким баалабайт экен деген ой келди дагы. Мен башка акындарга, башка айткан кеңеш бергендерге кошулуп, азыркы күндө ошол мындай каалагандарга эле бекер эле мындай ыр жазып бергенди токтоттум. Андан көрө өзүм башка чыгарма жазып алышым керек деген. Ошол убакытта гана пайдаланып. Жакшы экен. Анан эфирден тышкарда бир ыр жөнүндө талкуу болуп кетти. Ушунчалык таң калып калдык. Азыр Гүлнар эжекебиз, Гүлнар Кахарова эжекебиз ырдап жүрөт. Анан бул ырды аталышы Сүйөм деп айтпаса экен. Сүйөм деп айтпаса экен. Бул ырды 15 жыл, 20 жыл мурда жазылган дейт. Анан кийин азыркы учурда бул ыр элге сиңип, элге жагып, мындайча айтканда, элдин көңүлүндөгү ыр десек болот. Бул кандайча? Сөздү убагында айтпаса сөз ата сүйлөт дейт. Бул жерде аябай сизден суранып жатышат, бизден да суранып жатат. Саламатсыздарбы Жапар эже, сиздин ырыңызды кайсыл ырчылар ырдайт деп. Ушул суроо менен эле жооп берсеңиз болот. Ырларымдын басымдуу бөлүгү Гүлнар өзү да айтып калат, Кахарова менин эң жакшы курбум. Менин ырларымдын 80% Жапаранын тексти деп айтат. Ошол Гүлнара досум ырдайт. Андан сырткары убагында Динара, Айчүрөк, Алина ырдачу. Азыр болсо, азыркы ырчылардын дээрлик көпчүлүгү ырдайт. Мисалы, Асема ырдапчу. Асеманын да бир 60% менин текстим. Анжелика ырдайт, Сезбек ырдайт, Нена, Назми, дагы Бек Исраиловда да бир жакшы, өзүм жакшы көргөн ырым бар. Бакыт Сейталиев, өзүмдүн шакиртим. Айтор Самат деген балабыз бар. Демек азыр кыргыз эстрадасындагы калп айткан менен бир 40% ырчылар сиздин ырыңызды ырдашат. Ооба, ырларымдын ошо жок дегенде бирден, экиден ырларым да бар. Эң сонун. Жакшы экен. Анан мен өзүмдүн суроомду толугу менен чыкпай калдым. Бул жака назым жеп кетти. Тотпой койду дегендейчи. Анан ошо Гүлнар эжеге бул ырды өзү келип сурандыбы же сиз сунуш кылдыңызбы? Бул мындай болчу. Бул ыр менин эң алгачкы ыр жыйнагыма чыккан ыр. Анан досум бир күнү чалды. Досум, мен эми баламды чоңойттум. Жаңы эле декреттен чыгып, баласын чоңойтуп, торолтуп алган кези болчу. Ырдап чыгайын эми, сахнаны сагындым, элди сагындым, мени да сагынышты го деп анан. Бирок бир даяр обонум бар. Гүлжигитке жаздырдым дейт. Анан ушуга сөз керек. Чети муундан туруш керек. Анан мындай элге жагымдуу ыр болуш керек дегенде макул досум деп анан китебимди барактап отурсам ушул ыр көзүмө урунуп калды. Анан дароо чалып окуп бердим. Гүлнарка,
менде моундай ыр бар экен, окуп көрчү, угуп көрчү десем, досум мага абдан жакты деди. Анан болуптур деп ушуларды жөнөттүм, 1-2 жерин оңдоп бердим. Анан эле бир көп өтпөй эле кайра мага жибербейиптир укчу деп. Анан көп деле маани бербей калыптырмын. Анан бир күнү уулум сабактан келатып, мен бүгүн сонун ырыттым, анан сүйөм деп айтпаса экен деп ырдап жүрөт. Анан токтосоң деп кайра уксам сөзү меники. Анан муну ким ырдап атат? Билбейм, бир эчек ырдап атат деп жаттап алыптыр. Бир угуп жаттап алыптыр. Анан дароо досума чалып куттуктадым. Ошентип булар ушундай жаралган болчу. Жакшы. Анан жанадан бери ушул ыр жөнүндө талкуу кылып жатабыз, сүйөм деп айтпасак дегендейчи. Андыктан келиңиздер, жалпы кыргызстандыктар үчүн ушул биздин Жыпара эжекебиздин калемди таандык ырды, калемди таандык десек кичине техникалык билимдүү киши даяр болбой жатат. Кудай буйрса эфирдин аягына чейин чыгарып берүүгө аракет кылабыз. Анан бул жерден дагы сизге кабыл тилектер келип жатат. Жыпарис эже, сиздин талантыңызды сыйлайбыз. Мен канткенде сиздей боло алам, ушуну айтып бериңизчи. Карындаштарыңыз, сиңдилериңиз сурап жатса керек. Сиңдилерим окшойт, Кудай буйрса. Өзүмө келип жолуксаң дагы үйрөтөм. Бирок негизинен чыгармачылык жаатында айтсаң, тынбай издениш керек. Жакшы китептерди, мындай жакшы ырларды көп окуш керек. Анан чыгармачылыкка, калемсапка дагы өтө аяр, өтө ыйык нерсе катары аяр мамиле кылыш керек да, сүйүш керек. Анан акын болуш, чынында чыгармачыл адам болуш, мейли кайсыл тармакта болбосун, чыгармачыл адам болуш аял кишиге өтө оор. Себеби бир колум, менин ырым бар, бир колумда калемсабым, бир колумда казаным, ооба, жондо бала, жолдо түйшүк, көкүрөктө казалым деген бир ырым бар. Ошондой да, бир колуңда калемсабың болсо, бир колуңда казаның болуш керек. Бет алыңда окурмандарың болсо, жаныңда жолдошуң болуш керек. Айтор, ушунун баарын бирге алып жүрүш жүк өтө оор болот. Ошонун баарына чыдаш керек. Ошондо гана анан мендей болосуң. Ар бир нерсени баягы убагында мындай ушул нерседен да тажап жөн эле оокатым кылып жүрө берейинчи үйдө эле балдарым менен деген дагы мындай өзүңүз да ушул нерседен тажап калган учуруңуз болду беле? Ирэнжипчи? Жок, тажаган учурларым болгон жок. Тескерисинче сагынып ыйлаган учурларым болгон. Баягы жашыраак кезде балдар кичинекей, анан түйшүк, үйдүн түйшүгү, тиричилик дегендей болот да. Ошол кезде калемсап кармаганга бир мүмкүнчүлүгүң тийбей, колуң ошого жетпей калган учурда, же болбосо баягы эргүү келбей калган учурда, эргүү сагынып, ыр сагынып ыйлаган учурлар бар. Жакшы экен. Ар дайым эргүүңүз келип турсун. Анан мындай да ой келди да мага. Мисалы, көпчүлүк учурда акындардын ырын алат, анан ыр жаздырып, анан музыкалык чыгарма катары жазайын дегенде бир аз сөздөрүн да алмаштырып коет. Мындай учурларда кандай карайсыз? Мындай учур көп интернетте деле жүрөт. Эми айтпай эле коеюн, бир жаш ырчы ар кайсы 2-3 ырдан алып аралаштырып туруп бир ыр жасап алып ырдап атат. Анан такыр мааниси жок да. Анан бул сөзү меники деп айткандан да уяласың да. Окурмандар айтат да, эмне деп жазып койгон бул жерде? Эмнени айтып атат? Такыр түшүнүксүз ушундай учурлар болот. Жүрөгүң ооруп калат да андай учурда. Анан бул жерден да көпчүлүк сиздин окурмандарыңыз суранып жатат. Өзүңүздүн ырларыңыздан бирке ырдап же айтып бериңизчи. Келиңиздер, окурмандар, көрөрмандардын тилегин кабыл кылалы. Жанагы мектеп жөнүндө сөз болуп калбадыбы? Биринчи ырым мектепте жазылган деп, анда мен жолдо келетип мен дагы биринчи эжейимди мугалимимди эстедим. Кыргыз тили адабиятынан берген Жүзүмкүл Исабекова деген эжекейим бар эле. Ошол эжейимдин элеси дайыма көз алдымда турат да. Мен мындай бир башкача көз менен, ишеним менен карайт эле да. Анан ошолорду окугусум келип атат да. О барас, мен даганда бөбөк элем. Таптакыр азыркыдан бөлөк элем. Тунжурап тып-тынч класс адүйнөнү эжейдин көзү менен көрөр элем. Ортоно канча жаз күз тосса дагы, үлгүртпөй мезгил бизден озсо дагы эле тиктейт мени эжейимдин элеси бор кармаган доскадагы. О анда
ал да биздей жапжаш эле, а бүгүн неберелүү ак чачыне, колумду кошо кармап кошо окуган эжейлерден башкача эле. Мааке. Булар качан жаралган? Же мектеп учурунда? Жок, булар кийин өзүм эне болуп калган кезде ошо биринчи жыйнакка киргенler. Эмне үчүн так ошол кыргыз тил адабиятынан берген эжекеге арналган? Анткени ошол эже Математика эмес, физика эмес деген. анткени мен өзүм баягы келечекте жазуучу болом, акын болом деген алгачкы ырым жазылып жүргөн кез да. Ошондо адабияттан, кыргыз тилинен берчү эжейим. Анан менин алгачкы ырларымды да окуп, баасын берип, мындай болуш керек го деп кеңеш айткан эжейим. Анан адабият сабагын өзгөчө сүйөт да, акындар, жазуучулар адабият сабагын өзгөчө сүйөт. Анда ырлар баягы чыгармачылыкка жетелейт да. Ошондуктан ушул эжеимди өзгөчө жакшы көрчүмүн. Анан ушул эжеимдин, жана айттым, көздөрүндө дайыма ишеним, мага карата сүйүү, бир жакшы тилек, энелик тилек жатканын көрчүмүн да. Кимде ким жаңы туруп жаткан болсо, кутуна таң калып өтөбүз дагы, берүүбүздү кайрадан эле алдыга карай алып жөнөйбүз. Албетте. Биз жогоруда Жипар эжекебиздин сүйөм деп айтпаса экен деген чыгармасы. Эмне үчүн сүйөм деп айтпаса экен? Ушул нерсе бизге суроо да, эмне үчүн? Анткени ошо эмне үчүн антип жазганымды өзүм да билбейм, бирок ар ким өзүнүн жан дүйнөсүнө жараша кабыл алат болуш керек. Мисалы менин кабыл алуум боюнча, мисалы манан айтпайынчы, аз айтып берейинчи. Мен түшүндүм. Эң сонунан кээ бир ырларыңызды баягы үй бүлөдө албетте кызганыч болот. Сиздин жолдошуңуз менимче сизди колдойт окшойт. Колдойт. Ошон үчүн Жипар эже болуп келет. Астынан кызганган да учурлар болду белем. Албетте анча-мынча болот. Бул кимге арналган? Анча-мынча болот. Анын бир жолу жанагы ким Гүлбөбө Орозкул кызырдагандар бар. Арзуу деген. Агарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы. Бул да меники. Анан ошону угуп ого отурушуп, анан машинада бирөөлөр сураган экен. Сиз аялыңызды кызганасызбы? Бул ырын кимге жазган десе, жолдошум айтыптыр, кызганбайм, анткени бул ырды экөөбүз жазганбыз деп. Демек сизге жардам берет экен. Жардам берген ошол. Жакшы жоп. Ооба, ыр жазып аткан учурда атүгүл мындай жолтоо болбоюн деп аярлап, этияттап турат да. Анда сиздин айзек экениңизди да билет экен да. Баягы убакыт эч кимибиз кармап кала албайт экенбиз. Биздин Асылбек агаев айтат го, убакыт өткөн жок, биз өтүп жатабыз дегендей. Убактыбыз келип калды. Эң башкысы мыкты убакытты өткөздүк десек болот, курулай убакыт болгон жок, же болбосо мындай көңүлдү түшүрүүчү убакыт болгон жок десек болот. Мыкты сонун убакыт болду. Китептери тууралуу дагы кененирээк маалымат алдык. Андан тышкары алдыңкы мүнөттөрдө дагы Жипар эжекебиздин калемине таандык, жагымдуу музыкалык чыгармаларды алдыңкы мүнөттөрдө беребиз. Азыр болсо Жипар эжекебизге эркин микрофон бербейли. Кыргыз элине кайрылуу кабыл тилектер. Эл жериме тынчтык каалайм. Элибиз эсен болсун, жерибиз бүтүн болсун, ынтымактуу, биримдиктүү бололу. Анан талашыбыз эле, укканыбыз эле жакшыр болсун, жагымдуу ыр болсун дегим келет. Анан алдыда өтө чоң милдетибиз, жоопкерчилик, тарыхый учур келатат, президенттик шайлоо деген. Ошол шайлообузду тынч, татыктуу өткөрүп алалы дегим келет. Сизге дагы ден соолук каалайбыз, үй бүлөлүк бакыт. Анан кийин кичинекей балдарыңыз, кыздарыңыз сиздин жолуңузду жолдобосо дагы мындай жакшы бир өзүнүн кыялына жеткен, сизди кубандырган балдардан болсун дейбиз дагы. Ал эми биз алдыңкы мүнөттөрдө Жипар эжеге мен дагы калуу тилек айткым келип атат. Кесиптеш, мага кесип койчу. Жипар эже, сизге биздин жалпы телеканалдын атынан ыраазычылык билдиребиз. Бизге келип бергениңиз үчүн, убактыңызды бөлгөнүңүз үчүн. Анан мен ишенем, Кудай буйрса сиздин алтындай болгон калемиңизден дагы далай эң сонун кыргыздын тарыхында өлбөс, өчпөс болгон эң сонун ырлар жаралат. Жарата да бериңиз, буга чейин жаралган дагы. Сизге эң башкысы ден соолук. Эң биринчи байлык ден соолук. Айтканыңар келсин, сиздерге дагы. Дагы ушул биздин Жипар эжебиздин калемине таандык. Андан тышкары жогоруда Жипар эжекебиз айтып кеткен эле шакирти келет мындан кийинки убакта да, ушул Жипара Исабаева эжекенен. Андыктан бизден алыспай биз менен биргеликте боло бериңиздер. Жипар эжекебиздин калемине таандык Анжеликанын Апакем аттуу чыгармасы сиздер үчүн.